Maşina KG kanalına hoş geldinizler. Yanadan görüyotkan görüşçüler. Podpisatsa baskıçın basını unutmanızlar. Anı menen sizler uşunday jaŋı маалыматтардан биринчилерден кабардар болуп турасыздар. Жалпыңыздарга ассалому алейкум. Ош шаарында Жапалак уна базарына видео тартуулантудабыз. Кезек ушул навесасындагы уналарга келди. Азыр канча болуп атат, кандай абалда ушул видеодон көрүп билип алыңыздар. Мо Honda Civic'ten баштай берсек. 2005 1.6 коробка механика. Айтылыш баасы 560 000 сом деп отур. Так, салонду бир көрсөтүп коёюн. 4 айнектен электро көтөргүчтө. Кондиционер, печка. Дөңгөлөктөрү кышкы. 560 000 сом. Chevrolet Tracker 2018 2060 көлөмү 1.4 турбина бар, коробка автомат. Повторитель поворота үзгүлөрүндө. Сонарлар, камера, спойлер, дублирующий стоп сигнал менен 5 ключевой доступ, так жал тураткан да. Контроль слепых зон. А, болду, ачылды. Электро күзгүлөр, автофарлар, жакшы комплектация. Бирок монитор мындай чакан эле экен, старт-стоп, отургучтардын жылытуу системасы, кондиционер, печка, климат да эмес. Отургучтары мындай эки түстөгү комбинированный кожа. Перфорация жок. Подлокотник айдоочуда бар. 13.5 дедиңизби? 13.5 миң доллар болду. Анан бияқта жаз беле. Жазды көрсөтүп коёюлу. Ага. Honda Jazz 2008. 4 дөңгөлөктөрү ушундай жайкы, ушундай өзүнүн оригинал куйулган дисктеринде. Комплектация максималдуу. Кожа руль. Күзгүлөрүн жыйылуу функциясы. Климатта бир зоналуу, мульти баскычтар ролунда, туманниктер, жаба бампер, 2008 1.4 вариатор, катализатор өз ордунда. Баасы канча болду? 800 000 сом. Пробеги? 200 000дин айлана тегерегинде дейт. Анан кайсыл? Морник. Kia Morning 2016 1 кыймылдаткыч көлөм, коробка автомат. Бензин бе? Ага, бензин экен. Дөңгөлөктөрү жайкы, 4-4 тең. Рулунда ограничитель скорости, баскычтары антизанос. Кондиционер, печка. Пробеги канча болуп калган? 107 000 километр. Баасы канча болду? 7.5 000 доллар. Болду. Баптыр мейли. Азыр күн ысып аябай болуп атканда бир аз тыныгуу жасап анан кийин тартып баштадык. 45 градустан жогору болуп аткан. Так, моо Malibu 2'ni көрсөтөйүлү. Алдында сонарлар бар. Мына ээсинин байланыш номери чоң жазылып турат маалымат кагазында. Калганын азыр ээсинен оз эки сурап айтып кетем. 1.5 турбина бар болуш керек. Мотору сонарлар. 5 ключевой доступ. Салам алейкум, кандайсыз? Отурабыз. Ушундай маалымат алып кол. Жылы канча? 2017 1.5 турбина. Мындай бордовый салон, кожа, кожаный руль, ограничитель жок, круиз контроль экен. Рулунда жылытуу системасы, автофарлар, так, климат да эмес, кондиционер экен. Жок, климат да экен, тура. Старт-стоп бар. Старт-стоп бар экен.
жакшы. Вентиляция да бар экен, жакшы. А, айтмакчы, 210 алу экен, климаты да жакшы. Арканкы отуруштарында да жылуу системасы бар. Баасы канча болот? 15500. 15500 доллар. Болду, жакшы сатып алыңыздар. Унаалар жакшы эле сатылып атат базарда. Тагы эле эми ушундай сезону сатылуу жакшы болуп жатат. Бул жакта обвестердеги рестайлинг Malibu'nu көрсөтөйүн. Мындай көрдүңүздөр, баягы Formula 1-дегидей обвестерде жакшынакай жарашат экен. Сонарлар бар. Ага. Өзгөчө көрүнөт экен. 2016 1.5 турбина бар. Турбовый 2 жума болду дейт алып келгенибизге. Так, сонарлар, камера. Бесключевой доступ. 4 эшигинен тең айтмакчы. Ушул баскыч аркылуу. Флуорестер, так, отургучтары механический регулировкаланат экен, а? Ага. Электрогүзгүлөр. Корректировка фар, штатный мынандай монитору, кондиционер экен, а? Машина кейдж каналы. Климаттан эмес экен, старт-стоп бар. Пробеги 120 000 километр, электроручник, антизанос. Баасын канча дедиңиз эле? 14 000 доллар. Болду? Жакшы. Эле болуп тур. Урматтуу көрүүчүлөр, лайктан басып турабыз, аянбастан басып коюңуздар азыр баса электер. Эмне дейдир, бир аз азыраак просмотрлар дээлеп баштады ушул видеобуз. Билбейм, мага аябай кызыктуу эле мындай жаңы машиналар кандай болуп атат экен билгеничи. Samsung SM6. Так, мында да сонар камерасы, мына эмблеманын ортосунда жайгашкан. Так, жарымы LED арканкы фарлары. Так, бесключевой доступ жок экен. Кара кожа, электроручник. Кандай десе, мынаки. Ол тартып коюстар, мынандай вертикалдуу түрдөгү монитор, климатта отуруштардын жылытуу системасы 2 позицияда. Так, бул жакта мультимедиясын башкарат экен ошол рычаг аркылуу. Пробеги 42 000 километр. Одометринде көрсөтүп атат. Так, эми маалымат кагазын көрсөтөйүн, бул жакка барып. 2017 кыймылдаткыч көлөмү 2 куб. Бензин, коробка автомат. Баасы 12 000 доллар, а? Hyundai Tucson. Так, мындай дневной ходовойлор. 2018 1.7 турбина, автомат 557 50 60 60 номеринде. Бесключевой доступ. Айдоочу да эшигинде. Камера, сонарлар стандарттуу түрдө эле. Так, дагы башка салонун көрөлү, отурар эле беймурат. Опцияларын айта кетейин. Антизанос, пробеги 77400 км. Климатта, отургучтарында вентиляция барбы экен? Жок экен, а? Вентиляция жок, бирок жылытуу системасы бар. AUX менен USB разъёму бар мультимедиасына, жана мынакей рулунда да ошол башкарылат. Баскычтар бар. Навигация монитору менен жакшы. Старт стопу же? Старт стоп экен. Болду, жакшы. Баасы 20 канча? 21 000 доллар, а? Болду. Эле. Chevrolet Trailblazer 4WD. Парктрониктер. 2-ге бөлүнгөн выхлоп. Дөңгөлөктөрү төрткө тең ушундай куюлган диштерде жайкы жаңы болуп турат. Алдыңкы жүргүнчү тарабында эшигинде дагы бесключевой доступ баскычы бар. РС.
Дизайн жакпак экен 22000 жыл чыгарылган жан экен да. Так, $22,000 баасы дагы. 555-72-11-10 номеринде. Уна жабык турат. Так, анан кийин электроручник, монитор, авто фарлар деген. Анан кийин могу жеринде Wi-Fi, LTE, 4G, LTE деп турат. Ошолорда поддержка окшойт мультимедиясычы. Жакшы. Так, анан дагы улантып берели эми баш. Көбүнчө баш такталбайт да. Баш такталган болсо көрсөтүп кете берем. Malibu'nu көрсөтөйлү, жазылып турат баасы. Malibu 2 Restyle 2019 17500 доллар коробка автомат. Restyle бирок жакшынакай көрүнөт чындыгында. Кара кожа. Көп токтоло бербейли. Көрсөттүк. Кандайлар болуп аткан. Chevrolet Cruze 2 көрсөтүп кое берейин. Маалымат катары Cruze'ду сурагандар бар. Комментарийде 2017-15 байланыш номери. Шуна санарлар. Болду, тарта беребиз. Баасын билбейбиз. Cruze'ду эгер кызыксаңыздар өзүңүздөр чалып аласыздар. Toyota Camry 55-inci kuzov. Koreya mı, Gruzya mı? Koreya. Koreya. Так. Ова, мындай тонировкада турат. Жаңы эле келген окшойт, а? Гибрид. Так, пробеги 28600 29 км көрсөтүп атат. Өтө эле аз го. Кара кожа, вентиляция, гибрид болгон үчүн могу EV мод баскычы бар. Климатта 2 зоналуу люк. Парктройниктерди өчүрүп жандыруу 2017-25. Баасы канча болду эми? $22,000. Болду. Жакшы. Toyota Camry 40-cı kuzov 30-40 сурагандар бар эле дагы комментарийде. 2007-2004. Машина кейж канал. Так, монитор бар. Заводской DVD да окуйт экен, жакшы. Так, подлокотник кожаный. Так, сонарлар бар, камера бар. Жакшы. Баасын канча дедиң? $10,000. Пробег канча болуп калды? 150. 150. Миль да, американец да бул, а? Японец. Японец дейт. Анда 222 000 км, а? Болду. Болду, болуп тур. Так. Ага кете берели. Мо 50-нчи кузовту да көрсөтүп коеюн. Камри. Басы жазылган окшойт десем, бул жерде телефон номер экен. Мына ким маалымат кагазы. Шунда болду. Так, анан мына өзгөчөлөнгөн мына кандай болду экен? Көрүп коелучу. Samsung SM7 экен. SM7 2017 заводской газ. Кыймылдаткыч көлөмү 2 куб. Газ болсо. Жакшы, мынаки салону. Жакшы, жакшы SM7. Баасы жазылып атыр. Мына силерден эмес. Канча болуп атат? Ооба, баасы канча? 3000 сизге басам деп, а? Канча? 14000? Ага. $14,000.
Мынаки бул жакта биздин активдүү көрүүчүбүз бар экен. Биринчи ага машина кайдан келген эле класс болсо. Аа, мынаки молодец, ушундай бол. Ушундай көрүүчүлөрүбүз көп болуп турсун. Кимдерге салам айтып болсун. Турстан ишен салам ага. Аа, молодец. Сон, сон. Сон болуптур, рахмат. Жыйынтыктайбыз ушундай жакшы нота менен бул видеобузду дагы. Бүгүнкү тартылган турган дагы бир нече видеобуз бар. Тартылганда видеолорубузду дагы көрүңүздөр. Лайк басып, комментарий жазганча.